чыныгы жырытыда келген суроо деп туруп окуучулар жазып чыккан вариант. Биз иштеген аракет кылалы. 22-ни карап көрөлү. 9'дун факториалынын 10-чу даражасы дейт. Анан 10'дун факториалынын 9'чу даражасы дейт. 10'дун факториалынын 9'чу даражасы. Бул экөөнү салыштырсак болобу? Кантип салыштырабыз? Анда биринчини жазып көрөлү. Мисалы 9'дун факториалыны деген 9 көбөйтүү 8 көбөйтүү 7 көбөйтүү 6 көбөйтүү 5 көбөйтүү 4 көбөйтүү 3 көбөйтүү 2 көбөйтүү 1. Эгер мунун 10'чу даражасы десек, мындай элестетип атам мен. Анан 10'дун факториалы десе, анда эмне болот? 10 көбөйтүү 9 көбөйтүү 8 көбөйтүү 7 6 5 4 3 2 1. Мунун 9'чу даражасы. Бул жерде ошондо бул 10 ар бирине тиешелүү да. Демек бул эмне экен? 9'дун 10'чу даражасы көбөйтүлгөн 8'дин 10'чу даражасы деп көбөйтүлгөн 1'дин 10'чу даражасына чейин. Астында болсо 10'дун 9'чу даражасы көбөйтүү 9'дун 9'чу даражасы көбөйтүү 8'дин 9'чу даражасы 1'дин 9'чу даражасына чейин. Анда кыскарта турчу болсок эмне калат? 9'дун 10'чу даражасынан 9'дун 9'чу даражасы кыскарганда эмне болот? 9'дун 1'нчи даражасы калат үстүндө. Демек 8'дин 9'у менен 8'дин 10'у болгондо мына 10'дон 9 кемитилет. Демек 8 көбөйтүү 9 көбөйтүү 7 болуп туруп көбөйтүү 1ге чейин калат экен. Астында болсо 10'дун 9'чу даражасы бул эч ким менен баягы болбойт. 10'дун 9'чу даражасы калат. Калгандарын баары 1ге айланып калат. 10'дун 9'чу даражасы көбөйтүү 1 көбөйтүү 1 көбөйтүү 1 дегендей да. Демек бул эмне болду аягында? 9'дун факториалы калды, астында 10'дун 9'чу даражасы калды. 9'дун факториалы деген эмне? 9 көбөйтүү 8 көбөйтүү 7 көбөйтүү 6 1ге чейин. 10'дун 9'чу даражасы деген эмне? Бул 10 көбөйтүү 10 көбөйтүү 10 9 жолу. Албетте эмне чоң? Асты чоң. Демек муну үстүнү астына бөлө турчу болсок, биз бирден кичине саналабыз. Бирден кичине саналабыз. Анткени алымы кичине, бөлүмү чоң. Эгер биз мен мындай салыштыруу жолун мына аны б'га бөлгөндө 1ге барабар болсо, анда а менен б бири-бирине барабар дегенди түшүндүрөт. Эгерде аны б'га бөлсөк, бирден кичине болсо, анда а кичине б'дан болот. Эгерде аны б'га бөлсөк, бирден чоң болсо, демек эмнени түшүндүрөт бул? А чоң б'дан дегенди түшүндүрөт. Мына ушул 3 эреже. Бул эми эреже дей турганчалык кыйын эмес, жөнөкөй эле нерселер. Силер эгер бөлчөктөр темасын жакшы үйрөнгөн болсоңор, мына кандай кылалы? Бул мына биринчиси, бул экинчиси, бул үчүнчүсү. Анткени чоң санды кичине санга бөлсөк, анда бирден чоң чыгат. Ошондуктан бирден чоң чыккан учурда үстүнкү сан чоң болот. Же мына б бияка көбөйтүү болуп өтөт дагы, а кичине б'дан болот. Б бияка көбөйтүү болуп өтөт, а чоң б'дан. Ушул эле логиканы карманып туруп, мен азыр муну терең түшүндүрүп отурганы убакыт кетиргим келбей атат. Анткени мен бөлчөктөр темасын үйрөткөндө муну өткөнбүз. Ошондуктан дароо эле туура жооп белгилейин. 10'дун факториалынын 9'чу даражасы чоң экен. Демек бул жерде туура тапкан экен.